Бисмилланы айтып ишке келдик, иншаллах. Мына Баха автосалон, Лев Толстой, Бишкектебиз. Келе бересиңер, жигиттер, машина өтө көп. Машина невозможно көп, жигиттер. Сыртта эле бир 15 машина турат. А бул жагында навестин алдарында эле бир 20-30 машина турат. Наракта, в общем, бир машина. Кыскасы, машина өтө көп, туугандар. Ана, бисмиллахи рахмани рахим. Карларды тазалаш керек эми. Баардык аманаттар эми биздин колубузда. Кудай кааласа, сиздердин машинаңарды биз өзүбүз четкий кылып тазалап, сонун кылып клиенттерди чакырабыз. Ассалам алейкум, таксыр, кандайсыз? Сатылабы Ягуар? Канча деп атасыз? Машалла. Жаздырдыңызбы? А, болду, мына жака жаздыра бериң. Путин деген бала бар буякта. Путин! Жылдарын жаздырып. Ассалам алейкум. Лисан просто жомок экен, укам. Кандайсыз? Эки үч адам келди бакагана. Лисангабы? Келдим деп. Ооба. Келдим, туугандар, келе бергиле. Ли 9 деле менде, азыр алып келдим атай. Биякты. Сатабыз, конечно. Любой машинанын ээси бар. Мына машина бир, туугандар. Любой машина табасың. Издеген машинаңар Баха автосалондо болот. Машалла, биякта жигиттер карларды тазалап, четкий кылып атыптыр. Ассалам алейкум. Кандай, таксыр, укам? Жакшыбы? Молодец. Мына. Кореец дейсиңерби, американец дейсиңерби, японец дейсиңерби, баардык машинанын баардыгы бизде болот наличияда. Мына 17 Pro Max. Бааларга бар корейстер, ака. Койчу, варианттарыбыз көппү? N8. Мына жигиттер, DN8, китайскийлер, Эрнис биякта кызматта, молодец, Маке кызматта. Кандай, укам? Алейкум салам. Кыскасы, келдиңер Баха автосалонго, издеген машинаңарды ушул жерден таптыңар мына. Келе бересиңер. Биз ушул жердебиз.